Салам, достор! Криптовалюта менен иштөө деген телеграм каналымда тынбай раздачалар, жаңы раздачалар берилип турат. Латокен боюнча айта турган болсом, Латокенге кантип раздачага катышабыз? Туура катышсаңар, албетте, акчасы чыгат. Кантип катышабыз? Мисалы, мен ссылка жөнөткөндө, Латокенде жаңы раздача жөнөткөндө, мисалы, бул ссылканы басабыз, басып кирет өзү. Телеграм аркылуу аткарабыз. Бизге сөзсүз түрдө Телеграм, Твиттер, Фейсбук, Инстаграм керек болот. Кээ бир раздачалар Инстаграмды да кошумча талап кылышат, аларга подписаться басып, Ютуб, ошолорго подписаться болгонубуз үчүн бизге доллар төлөп берет. Загрузка болуп атат азыр. Мынакей, Телеграмга кирет, старт дегенди басабыз. Бул жерге мен азыр жаңыдан катталуу жолун көрсөтүп атам, биринчи жолу раздачага катышып аткандар үчүн. Бул жерге Латокенге катталган email адресибизди жазабыз. Email адресиңерди туура жазгыла бул жерге, себеби Телеграмды, эмайлды алмаштырууга болбойт. Мынакей, mail.ru деп жөнөттүм. Эми биз мына Done дегенди басышыбыз керек, сөзсүз ушу Done дегенди басабыз. Бул жерге болсо Фейсбукка кирип туруп пост жарыялайт экенбиз. Мисалы, мына биздин реферальный ссылкабыз болот, ушуну мындай жол менен копиялайбыз дагы, мынаны сүрөттү дагы сохранить этип алсак болот. Open Facebook дегенге киребиз дагы, Фейсбукка кирет. Азыр киргенде ушу сүрөт, сохранить эткен сүрөтүбүздү ушул жерге «Что у вас нового» деген жерди басабыз дагы, азыркы сохранить эткен сүрөттү тандап туруп, реферальный ссылкабызды коюп, Фейсбукка кетиребиз. Мынакей, опубликовать болду. Назад басып, Телеграмга киребиз дагы, «It is done, check it» дегенди басабыз. Анан кийин Латокен жана Earn Латокен деген хештегтер менен Твиттерге дагы ушундай кылышыбыз керек экен. Ал үчүн мына хештег менен кайра эле реферальный ссылканы копиялайын дагы, Твиттер дегенди басып, Твиттерге киребиз. Улантабыз, достор. Твиттерге кирди. Мына көк болуп, плюс болуп турган жерди басабыз дагы, азыркы сохранить эткен сүрөтүбүздү кааласак кошуп, баягы берилген хештег менен реферальный ссылкабызды бул жерге копиялап алдык го, ошону коебуз дагы, мына жерде хештегтерди калтырып, калган сөздөрдү өчүрөбүз. Мынакей, болду. Твитнуть кылып коебуз. Кайра Телеграмга келебиз дагы, «It is done, check it» дегенди басабыз. Ар аткарган сайын ушу «It is done, check it» дегенди басышыбыз керек. Эми Join Telegram дегенди басып, Телеграмга катталабыз. «It is done, check it» басабыз, кайра дагы Телеграмга катталабыз. Ушундай кандай заданияларды керек, дагы Телеграм каналга катталабыз. Назад чыгып, «It is done, check it» басабыз. Телеграм канал, группа, канал болот. Бул жерде Латокендики, анан кийин бул токен раздача кылып аткандардыкы болот да. Эми Follow Twitter деп турат. Твиттерге подписаться болобуз, катталабыз. Мынакей, Твиттерге да кирди. Ушул жерде «Подписаться» или «Follow» деп турат, ушуну басыш керек. Мен бастым. «It is done, check it» басабыз. Бул жерде Ютубка дагы кошумча задание берилиптир, Ютубка дагы каттал деген. Кээ бир токендерде мынчалык узун болбойт. Мына, Ютубка дагы катталдык. «It is done, check it» басабыз. Инстаграм менен ушул. Ютубка көбүнчө, ай, чыгып кетпедимби, иногда эле берилет. Эгер чыгып кете турган болсоңор, join, follow дегенди басып уланта берсеңер болот. Мынакей, follow Инстаграм дегенди басып, Инстаграмга подписаться болот экенбиз. Мынакей, Инстаграм аркылуу кирип подписаться болобуз дагы, кайра итиздони чекитти басабыз. Лайк Фейсбук дейт. Фейсбукка, Латокендин Фейсбугуна лайк коюп подписаться болобуз. Жаңы катталгандар бир жолу болуп коебуз. Кийинки раздачаларда буну итиздони чекит дегенди басып эле өтүп кете беребиз, себеби бир жолу эле катталабыз буга. Мынакей, итиздони чекитти басабыз. Бул жерге реферал, Телеграмга тарат деп атат реферальный ссылканы. Итиздони чекитти басабыз. Анан кийин бул жерге mobile app дегенди басып, бул жерге мобильный приложение скачать этпедикпи, ошого ушул почта аркылуу киришибиз керек. Мынакей, достор, Латокенге кирдик. Латокенге киргендер мына профиль деген жерге кирип, заявка таштасаңар болот. Бул жөнүндө кантип верификациядан өтүү боюнча видео бар Ютубта, көрсөңөр болот. Эми биз кайра Телеграмга кирип, mobile app дегенди басабыз. Мындай подарочный кнопка чыгат и коробка. Ушул коробка чыгып, анан реферальный ссылкабыз чыкканда, мына ушул заданияны биз толук түрдө туура аткарган болобуз. Ушундай жолдор менен башка раздачаларга дагы катышабыз. Окшош эле, ушундай эле кылып эле каттала беребиз. Бул биздин реферальный ссылкабыз.